الأفكار وحيها ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان. Кенен ырыскы берүүчү Аллахка чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммедке салам салаваттар болсун. Анын урпактарына, сахабаларына, кыяматка чейин эрчиген момун мусулмандарга Аллах тааланын ырайымы жана саламы болсун. Сиздер менен Куран аяттар тили көрсөтүүсү. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Өткөнкү көрсөтүүдө биз Меккеде түшкөн 9 аяттан турган Хумаза сүрөсүнүн 5-чи аятынан токтолгонбуз. Бүгүн буюрсаны улантмакчыбыз. Андай эмесе Хумаза сүрөсүн сабабызды баштасак. وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Жараткан Аллаху Субхана ва Таалага чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга Алла Тааланын үзгүлтүксүз салават саламдары болсун. Аллаху Субхана ва Таала бардык момун мусулмандардын имандарын бекем кылып, кылган ибадаттарын кабыл кылган болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, биз мына ушул Хумаза сүрөсүндөбүз. Өткөнкү сабактарыбызда биз Хумаза сүрөсүнүн алгачкы 5 аятын чечмелегенбиз. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة أدبر غيبت تغان بروده كمسنكن عدم درغا من وشون ديلة أخشاسن إيش بريسي أبسز جيناب أن أقسن بربيغن درغي بول تزوق بولسن من وشول أخشاسن جيناب алып مالن جيناب алып ал мени түбөлүк бул дүйнөдө калтырат деген туура эмес балки алар Алланын акысын аткарган эмес болсо Кудайга ишенген эмес болсо алар тозокко ыргытылат. Мына ал тозоктун кандай экенин билесиңби деген аятка келип токтогонбуз. Мына биз ошол аятты улай турган болсок, кийинки аятында мындай деп айтылат: Наруллахи аль-муқада. Ошол адамдар ыргытылганда күйүп жаткан отко ыргытылат дейт. Аллаху субхана ва таала Куран Каримде мындай деп айтат: Аузу биллахи минаш шайтонир раджим. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ. Алардын жыйнала турган жери, алардын топтоло турган жери кыяматта бул тозок дейт. Алар деген булар кафирлар, Кудайга ишенбегендер, адамдарды гыйбат кылгандар, чакымчылык кылып адамдардын ортосун бузгандар. Мына ошолордун бардыгы жыйнала турган жери бул тозок дейт. لَهَا سَبْعَةُ أَبْوَابٍ. Ал тозоктун 7 эшиги бар дейт. لِكُلِّ بَابٍ مِنْهُمْ جُزْءٌ مَقْسُومٌ. Ар бир эшигине аттары бар. Мына ошол эшиктерден тозокко кире турган адамдар бар. Мына ошондуктан ошол тозокко ыргытылат дейт. Мына ошол тозоктон Кудайым өзүбүз бардык момун мусулмандарды сактаган болсун. Мына ошол тозоктордун 7 тозокко мен токтолуп кетким келет. Биринчиси жахим деп аталат. Жахим деп ошол 7 эшик болгон тозок болгон болсо ошолордун аттарын кыскача айтып кетем. Жахим деген болсо бул лишиддати тажижин, аябай оту алоолонуп күйгөндүктөн аны жахим деп атап коет экен. Андан кийинки жаханнам дейт. Бул дагы тозок. Тозоктун аты либоди кариха. Анын аябай түбү чуңкур болгондуктан аны жаханнам дейт экен. Лаздо дейт. Ал өтө учкундуу болуп катуу күйгөндүктөн мына ошондой аталынат экен. Андан кийинкиси ассаир деп келет. Бул да тозоктун аты. Лианнаха туукаду ва тахижу. Ал дагы аябай оту алоолонуп катуу күйгөндүктөн ассаир деп аталынат экен. Андан кийинки тозоктун аты сакар. Ва сакар лишиддати харриха. Аябай өтө ысык болгондуктан мына ошол ат менен аталат экен.
Андан кейинси аль-хутама. Мана ушул биздин Хумаза сүрөсүндө келген, алар хутама тозогуна ыргытылат. Ома адрока маль-хутама. Хутама эмне экенин билесиңби деп Аллах Таала пайгамбарыбызга айтууда. Мына ошол хутама дегендин мааниси ай касруха ва хашмиха, ал быркыратат экен, ал сындырат экен ошого түшкөн адамды. Тозокко түшүп, аны ошону майыштырып, сындырып быркырата турганды хутама деп айтат экен. Ошол мына биздин чечмелеп аткан аяттарда мына ошолор гыйбат кылгандар, алар мына ошого окшогон тозокко ыргытылат деп айтылып атат. Андан кийинки акыркысы хавия дейт. Лианнаху юхви фиха мин улу иля асфаль, жогорудан астыга тозокко ыргытылгандыктан анын атыны хавия деп коёт экен. Мына ушундай тозоктун аттары экен мына ушулардын бардыгы. Бардыгын эгер бир маанисине карай турган болсок, күйүп алоолонуп турган от экен. Ким күнө иш кылган болсо, чоң күнөлөрдү кылган болсо, мына ошол чоң күнөлөрдүн ичинен мына ушул гыйбатты кылган болсо, мына ушундай тозокко ыргытылат деп айтылып атат. Мына ошондуктан мына ошогон жаман иштерден, туура эмес иштерден биз дайыма сактанып жүрүшүбүз керек. Анас радиоаллаху анху рыбаят кылган хадисте мындай деп келет. Лаура айтум мару айту, пайгамбарыбыз айтып атат. Эгер силер мен көргөндү көргөнүңөрдө, ладахиктум калилан ва лабакитум касиран, аз күлүп көп ыйлайт элеңер дейт. Ва кол ва мару айту я расулаллах, сиз эмнени көрдүңүз деп сахабалар сураганда, раайтул жанната ван нар, пайгамбарыбыз айтты, мен бейишти көрдүм, мен тозокту көрдүм дейт. Мына ошол жанагы биз айтып өткөн тозокторду алоолонуп, алоолонуп күйгөн отторду көргөн болсо, ысыктыгын көргөн болсо, мына ошол жерге адамдар түшүп отундай болуп, көмүрдөй болуп күйүп атканын көргөн пайгамбарыбыз айтып атат, мен көргөн нерсени силер көргөнүңөрдө азыраак күлүп көбүрөөк ыйлайт элеңер дейт. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз мындай деп айтат, муну Ибн Умар радиоаллаху анху рыбаят кылат. Ядхулу ахлул жаннати жанната ва ахлун нару нару, кыяматта эсеп китеп болот, эсеп китеп бүткөндөн кийин бейиш ээлери бейишке кирет, тозок ээлери тозокко киргенден кийин, сумма якуму муаззинун байнахум, ортосунан бир чакыруучу чыгат, жария кылуучу чыгат. Ал айтат: я ахлан нар ла маута, эй тозок ээлери, эми өлүм жок. Я ахлал жанна ла маута, эй жаннат ээлери, бейишке киргендер, эми өлүм жок. Хулудун, түбөлүк тозокто болосуңар, түбөлүк бейиште болосуңар деди. Демек бул дүйнөдөн биз өлдүк дегенибиз бул балки чындап айтканда бул ааламдан башка бир ааламга көчүү экен. Бул дүйнө убактылуу болсо, ал дүйнө түбөлүк экен. Муну ошондон ошол түбөлүктүү жашай турган жашообузга биз камданып, даярданып алышыбыз керек. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мындай деп айтат: ан ах уани ахлин нар азабан, эң кыяматта тозокто жеңил азапты айтып атат пайгамбарыбыз бизге. Ал кандай болот десе, инна ахвани ахлин нар азабан яумал кыяма, кыяматта эң жеңил азап лиражулин тудау фи ахмасы кадамайхи жамратун, адамдын бутуна чок коюлат дейт. Ягла минха димагуху, ошол бутуна таманына коюлган чок менен анын мээси кайнайт дейт. Мына ошол эң жеңил азап дейт. Ошондуктан бул жерде наруллахил муукада аятта айтылып аткандай күйүп аткан отко ташталат дейт. Ошондо мынау тозоктор жөнүндө пайгамбарыбыз айтып атат. Мына ошол тозокко түшүп калбаш үчүн биз дагы кичине акылыбызды калчап, Куран окуп, жакшы амалдарды кылып, жаман амалдардан алыс бололу. Ал эми Анас ибн Малик радиоаллаху анху рыбаят кылган хадисте пайгамбарыбыз айтат, Алла Таала хадисил кудусиде мындай деп айтат дейт: ли ахвани ахлин нар азабан, лау канат лака дунья ва ма фиха акунта муфтадиян биха. Мындайча айтканда, кыяматта тозокто эң жеңил азап менен азапталып аткан адамга айтылат экен: эгер сен ушул азапты көрдүң, аркы дүйнөдө, бул дүйнөдө колуңдагы мүлкүңдүн бардыгын курманчылык кылганга даяр белең десе, наам, ооба деп жооп берет экен. Фаякул аротту минка ахвана мин хаза, мындайча айтканда Алла Таала айтат экен, сен азыр келип азапталып атып ошол бар болгон мал мүлкүңдү ушундан кутулуш үчүн жумшайт белең дегенде, ооба деп атканың, мен сенден мындан да жеңил, мындан да оңой нерсени талап кылбадым беле.
уаңта фи сулби адама, сен апаңдын атаңдын белинде болуп туруп мага шерик кошпогун, ширк кылбагын деп эдим беле дейт. Вала адхулака нар. Эгер сен ширк кылбаганыңда мен сени тозокко киргизбейт эдем. Фа абайта илля ширк, сен болбой эле мага ширк кылдың, капырлык кылдың. Муну ошондуктан тозокко түштүң деп Алла Таала айтат экен. Демек биз ал жака түшүп калгандан кийин, тозокко түшүп калгандан кийин бул кеч болуп калат. Канчалык өкүнсөк деле ал эч бир пайдасын бербей калат. Муну ошондуктан ал өкүнүчкө түшөрдөн мурда эй Аллахым, мени бул дүйнөгө кайтарчы деген Алланын аяттары бар, башка аяттарда. Бирок кайтпайт экен, кеч болот экен. Муну ошондуктан мына Алла Таала айтып атат, эң жеңил нерсени сурадым эле. Ал мага ишенүү гана деди Алла Таала. Аллага ыйман келтирип койсок биз мына ошол тозоктон кутулат экенбиз. Дагы бир хадисти айтып өтөйүн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мындай деп айтат. Жабир радиоллаху анху айткан хадисте. Алла Таала убада берди. Ким арак ичкен болсо дейт. Лиясқияху тийнатул хибал. Ошо тийнатул хибал деген менен кыяматта тозокто мен ошону менен суусундандырам. Ошону ичирем деди Алла Таала. Ал эмне деп пайгамбарыбыздан сурашканда пайгамбарыбыз айтты, ырк ахлинар. Тозокко түшкөндөрдүн териси алардан чыккан ириңдердин бардыгы менен арак ичкен адамды Алла Таала мына ошону менен иштирет экен. Мына ошону ичишет экен арак ичкендер. Мына ошондон мына ар кандай тозоктун түрлөрү бар, аттары бар жана биз айтып өткөндөй, Аллах субхана ва таала баарыбызды мына ошол тозоктон сактаган болсун. Андан кийинки айтат, аллати таттолиу алал афида дейт. Мына ошол тозок керек болсо жүрөктөргө чейин жетет дейт. Адамдын денесиндеги бул жүрөк эң бир Алла Таала карай турган ийманын булагы боло турган жүрөк боло тургандыктан пайгамбарыбыз хадисинде айтып атат, аля фил жасади мудгатун, адамдын денесинде бир кичинекей мүчө бар дейт. Эгер мына ошол мүчө таза болсо, жакшы болсо, адамдын башка иштери дагы жакшы болот, таза болот. Мына ошол мүчө бузулса, жаман болсо, адамдын калган баардык иштери жаман болот дейт. Мына ошондуктан мына ошол жүрөктү аябай тазалап, ыйман нуру менен бөлөп, Аллага ишенип, мына ошол жүрөктү таза сактагыла деген мааниде айтылып атат. Демек адам тозокко түшкөндө ошол жүрөгү дагы кошо күйөт дейт. Андан кийинки аятта иннаха алейхим мусада дейт. Албетте ал алардын үстүнө жабылат дейт. Мындайча айтканда тозокко түшкөндөн кийин тозоктун ичине кирип, мына ошол тозоктун эшиги жабылып, мына ошонун ичинде калат дейт. Ошондуктан кыяматта юта бил маути кахайатил кабшил амлах. Мындайча айтканда тозок эри тозокко бейшели бейишке киргенден кийин өлүмдү бир кой сыяктуу, биз бул дүйнөдө койду муздаган сыяктуу, өлүм дагы бир кой сыяктуу алынып келинет экен. Айтылат экен, эй бейишелери жана эй тозок ээлери, могуну тааныйсыңарбы дейт экен. Алар баары айтат экен, ооба тааныйбыз, бул өлүм дейт экен. Бейишелери дагы, тозок ээлери дагы айтат экен. Ошондо Алла Таала айтат экен, буйрат экен, ошол өлүм мууздалат экен. Ошол өлүм мууздалгандан кийин эй бейишелери, силер түбөлүк бейиштесиңер, өлүм жок. Эй тозок ээлери, силер түбөлүк тозоктосуңар, өлүм жок деп Алла Таала тараптан айтылынат экен. Мына ошондуктан түбөлүк тозокко түшүп калуудан Аллахым баарыбызды өзү сактаган болсун. Эң акыркы аят фи амадим мумаддада. Тартылган устундардын ичинде болушат дейт. Демек ошол тозокту сыпаттап атат, түшө турган жерлерин, жабыла турган эшиктерин, мына ошол устундарын сыпаттап атат. Мына ошол жердин бардыгында бир гана нерсе бул дүйнөдө кылган туура эмес иши үчүн азапталынып атат дейт. Мына ошол азаптан, тозоктон Аллахым сактаган болсун. Алла субхана ва таала баарыбызга ыйман берсин, хидаят берсин, ыйманыбызды бекем кылсын. Кылган баардык ибадаттарыбызды Алла Таала кабыл кылган болсун. Мына ошол кабыл кылган ибадаттардын артынан Аллахым өз бейишине киргизген болсун. Аллахым баардык момун мусулмандарды өз тозогунан сактаган болсун. Мына ошол аяттарды окуп, маанилерин түшүнүп, ошонун бир үлгү ала тургандардан Аллахым баарыбызды кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. بسم الله الرحمن الرحيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقت قشسمال эфир вакыты өздагы аяктап калды. Өзүңүздөр көргөндөй эле Хумаза сүрөсүн тафсирине күбө болдуңуздар. Албетте бардыгыбыз бул сүрөдөн көптөгөн сабактарды алдык. Анда эмесе Аллах Таала бардыгыбызга бекем иман насип этсин. Канткенде биз бактылуу боло алабыз. Албетте эгер биз Куран менен жашаганыбызда. Эмки көрсөтүүгө чейин аман туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. اقرأ